Акыйкаттын ачкычы. Жакшы тилди эне менен сыйлайт, жаман тили менен. Эне тилим эчен кылым карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Тууган кучакташтырган тил, душман кучакташтырган тил. Көркүн көз ачат, адамдын көңүлүн сөз ачат. Адамдын көңүлүн адат, адат тили менен жазат. Тикенексиз гүл болбойт, так айтылбаса болбойт. Айтсаң тилиңди, айтпасаң. Кыргыз тил кылымдарды ордогон, бабам Манас ушул тилде зор болгон. Кыргызча сүйлөп, кыргыз тилин билели, кереметтүү тил экенин сезели. Менин тилим, сүйгөн тилим кыргыз тил, кылымдарды басып келди ушул тил. Кыргыз деген атын өчүрбөй, кыргыз бойдон кыргыз болуп каламын бил. Эне тил, эне тил дейсиң, эне тил эмне экенин сен билбейсиң. Эне тил эң ыйык сөз бул жашоодо. Эне тил деп жашап келем бул дүйнөдө, эне тил деп өтүп кетем бул дүйнөдөн. Эй, байыркыдан калган сөз, баасы күчтүү балбан сөз, ар күн жомоктолгон сөз, ат көтөргүс болгон сөз, арсыздарга токтолбой, азамат эрге конгон сөз, мурункудан бул күнгө мую бастан жеткен сөз, баласына атасы мурас кылып берген сөз. Эй, найзалар төшкө сайылды, кылычтар шылый чабылды, алакандай жер үчүн, ар намыс үчүн, эл үчүн канчалаган элдердин кандары суудай агылды. Ошол күндөн ушул күн төккөн кумдай күн өттү, түгөнгүс нечен жыл өттү. Тоо бузулуп, сай болду, сай козголуп, тоо болду, калдайып турган кара жер кайсы жери соо болду? Аты калып, өзү жок ар кандай элдер жоголду эй. Кыргыз тилим кыргыз үчүн жаралган, кымбат баасын улутунан ала алган. Эң биринчи апа деген сөз чыгып, билесиңби, эне тили жаралган. Сен узатып табылганмын, дүйнөгө сен узатып табылганмын, укканмын ата энемдин жалынганын, сени менен жер жүзүн чексиз сүйүп, биринчи максатыма жалындадым. Ата энем билбегенди окуп билдим, үйрөндүм Лениндин илимдерин. Алаолонкон октябрь туу көтөрүп.